Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн биздин бир туугандар, амансыздарбы? Мындан 20 күн, 25 күн алдын Абдымажит агабыздын Жети дубан аттуу чайканасын тартып, силерге көргөзгөнбүз. Рахмат баарыңыздарга. Ушул жерден өткөн кеткен бир туугандар келип, тамагынан жеп, көп адамдар келиптир. Ачыгы, дагы болсо келип атыптыр. Метро Щелковскаяга жакын жерде, рынок Мандаринде жайгашкан, могунун экинчи этажында жайгашкан, туугандар. Мына бул жерде өзүбүздүн Фатима аттуу биздин кыргыз дүкөндөрү бар. Бул жерлерде эт саткан жерлер бар. Моюнча рынок, продуктовый рынок дегендей. Биякы Монтажная улица 9, строение 1. Парковкалар боюнча айтсам, кенен. Буга жетпей, тиягына койсоңуздар болот. Парковкалар боюнча ойлонбой келсеңиздер болот. Бул видеону ошол максималдуу түрдө таксилердин группасына жөнөтүп коюңуздар. Тамактары аябай даамдуу, и чайы менен наны курьерлерге дагы, жөнөкөй мигранттарга дагы, таксисттерге дагы абсолютно бекер, туугандар, бекер. Жүрүңүздөр. Бул Абдымажит агабыз бул жерде стеклолор коет, наушниктер сатат, кыскасы, саат сатат, моундай нерселерди коет, кыскасы, баардык нерселери бар. Жакыныраактан көргөзүңчү. Мына моундай наклейкалар бар экен, мына караңыздар. Чехолдор бар экен, мына өзүбүздүн кыргыздардыкы. Келгенче телефондордон көргөзүп, стеклолорду алмаштырып, азыр менде дагы жарака кеткен, кечегисин экен, алмаштырып берди эле. Мына ушул жери келгенде өзү вывескасы мындай турат: «Жети дубан чайканасы» деп. Бул жерде ошол Абдымажит агабызга карайт. Караңыздар, көп нерселер бар да. Молодец. Чыккандан кийин дагы башталат. Жети дубан чайканасы мынакей. Мына дагы бирөө мына. Мына Жети дубанга жетип келдик. Монтип жазылып дагы турат. 8ден кечки түнкү 2ге чейин иштейт. Без выходной, без перерыв дейт мына. Колду жууп, акырын киресиздер. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Келиңбир. Алтасызбы? Жакшы. Чарчабастан. Секин. Менюларды түзүп койдуңуз. Ооба. Ишти кылтасыз. Иш башталды. Алла ыраазы болсун. Өзүбүздүн мекендештер кенен кесир тамагын жеп, ушул жерде отуруп кетип атыптыр. Биринчи менюларды көргөзүп коеюн сиздерге, туугандар. Менюлардын караңыздар, мына. Бир 200дүгү жок го, ылдыйында экен. Плов 250дөн, беш бармак 250 дейт, жарко 200 дейт, мына ушундай. Эң кымбаты казан кебаб, баранина 350 рубльдан экен. Бул жер, туугандар, ресторан эмес, башка эмес, кымбат баалуу чайкана эмес. Ошон үчүн мындай жөнөкөй эле. Агам ушул жерди иштетип баштаган. Мына Алла ыраазы болгон болсун. Суусундуктар бар. Келип кеңири чай ичип кетсеңиздер болот. Мына үстүрттөн бир ашкананы көргөзүп коеюн. Ушул жерден бышырылган тамактарды жейсиздер, туугандар, мына. Мына. Мына ушундай. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Тамагыңыз даамдуу болсун. Микрофон берейин. Мантыны жеп атасыз? Мантыны жеп атабыз, а? Тамактары кандай? Тамактары, чынын айтканда, мен өзүм 10 жыл бул Москвада повар болуп иштегенмин. Анан азыр такси жаатында иштейм. Анан ушул досубуз, өзүбүздүн мекендешибиз ушу чайкана ачып келип, даам татып калдык эле. Анан Жок болду. бул жерде мантысы яман жагат да мага. Самое главное, мына колдо кесилген, баягындай фарш эмес да, колдо кесилген яман сонун. Мына порцияларда мындай чоң-чоң да, от души тоесуң да. Анан өзүм таксиде иштейм да, алыс жакта болсом деле по делам коюп, бияка келип специальный обедте ушул жерде тамактанам да. Эмне дегенде, бул жерде 250 рубльга от души тоюп чыгып кетесиң. Азыр көчөдөн шаурма жесең деле 200 рубльго. Ни туда, ни сюда. Ол халяльбы, халал эмеспи, белгисиз. Бул жерде самый главный поварлар өзүбүздөн. Анан кухняда дагы мындай овощ, фруктылар именно өзүбүздүн Кыргызстандан келген ушу овощ, фруктылар алынат. Анан мындай эт немелер дагы биякта 100% халяль продуктадан жасалат да. Ишиңизге ийгилик. Майли. Тамагыңыз болсун. Туруңуздар. 250ге чай ичип жүрөм мен ушундай кылып. 250 сомго мына чайды байкаңыздар, мына кыпкызыл, жаман сонун чай да бул. Мына монун жылтырап турат мына ошо. Таксисттердин группасына жөнөтүп коюң а видеону. Таксисттер келиңиздер, эй, 200 рубльга тың коесуң, мына как так, жаман сонун, от души. Майли. Мына ушундай бир где-то бир 40 адамдай бата турган чакан ашкана. Жаш ишкер агабыз, Алла ыраазы болсун. Келиңиздер, туугандар. Иштөө убактыларын айттык. Ушул жерде кызмат көргөзүшөт. Салкын экен бирок, а мындай. Салкынга жакшы. Суусундуктары, кудай кааласа, сиздердин келишиңиздерге толтуруп коебуз деп убада беришти. Болуптур анда. Мейли. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Тартып чыгарган нерселерге активный катышып, издеп барып атасыздар мына. Поддержка болсун, өзүнүн мекендештери келип чай ичип кетиңиздер. Башка жактан деле чай ичип жүрөбүз мына. По делам жагып келсеңиздер болот экен. Парковкаларын айттым сиздерге. Баалардан анчалык бир кымбат эмес. 250 рубльдуктар экен баардыгы эле. Жарков жейсиңер, казан кебабы 350, ошондой экен. Калган баардыгы жөнөкөй. Группадан группага таратып коебуз, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Ийгилик, барып тамак жеп келебиз деп жазып кетиңиздер. Анан тамак жегендер даамын жазып кетиңиздер. Көп адамдар эле жеп кетишиптир. Рахмат баарыңыздарга. Келерки видеолорун көрүшкөнчө көп сүйлөп койдум окшойт. Кирди чыкты бирөө болуп калса бирөө жарымда. Сүйүн аганын номерлерин коюп койгом мен бул жака. До конца айдайт, келгенден кийин үч ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Тынч болгула, туугандар.